Рахмат. 5-6 микрофон процедурный. Жаңы шайланган сот тандоо кеңештин мүчөлөрү, биз сиздерге ийгилик каалайбыз. Бир нерсени эске алып койсоңуздар. Азыр депутат Бокоев, Зулпукаров айткандай, азыр социалдык сурамжылоодо элдин эң нааразы болгону биринчи орунда соттор. Эл аралык индексте биз дүйнөдө артка кеттик. Сотко болгон ишеним Африка өлкөлөрүнүн деңгээлине келип калды. Сот Кыргызстандын адамдарынын укугун, кадыр баркын, өмүрүн коргогон эмес, коркунуч келген органга айланып калды. Биз акыркы 10 айдан бери ата мекен фракциясынын депутаттары сотко барып жүрүп көрдүк, ишендик. Кыргызстанда азыр номер биринчи көйгөй сот маселеси. Сиздер ушуну менен үчүнчү курам сот тандоо кеңешинде. Мен сиздер ийгилик каалайм. Бирок 10-жу жылдан бери артка кеттик. Соттордун профессионалдык деңгээли, тажрыйбасы, үчүнчү акыркы учурда соттор укуктук эмес саясий чечим чыгарганга түштү. Бул мамлекеттин туруктуулугу үчүн эң чоң коркунуч. Себеби мамлекеттин өзөгүн парламент, өкмөт эмес, сот кармап турат. Ошондуктан урматтуу тийиштүү комитет, профилдик комитет, фракциянын лидерлери, соттун шайлана турган ордосу бизбиз. Президент менен биргешип биз шайлайбыз. Андан кийин булар өзлөрү эркин чечим чыгарат. Мүмкүн кийинки жылдын жаз айларында сот кеңеши, тийиштүү комитет, жогорку кеңеш, президенттик администрация биригип, биз мындан ары сотторду тандоонун жаңы критерийлерин аныктап чыкпасак, сот органы Кыргызстандагы эң коркунучтуу орган болуп кала берет. А жанагы адамдын тагдыры боюнча саясий чечим алган соттор 5 жылбы, 10 жылбы, 20 жылбы кийин болсо да жазасын алыш керек. Болбосо бул улана берет.